Кандайсыздар, достор? Вьетнамдан салам. Мага директке, аябай WhatsApp номерлериме өтө көп эме суроолор келип атыптыр. ИПАРда кандай иштесем болот, кандай катталсам болот деп сурап атасыздар. ИПАРга 1-марттан баштап катталуу бекер болду, акысыз. Андыктан катталам, иштейм дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Вступительный пакет канча деп сурап атасыздар. Ал боюнча вступительный пакеттин азыр бизде беш түрү бар. Кааласаңыздар, 7000 сом менен, кааласаңыздар, 14 000 менен, кааласаңыздар, 70 000 менен, кааласаңыздар, 140 000 менен, кааласаңыздар, 240 000 менен катталсаңыздар болот. Сиздердин вступительный пакетиңиздерге жараша бизнесиңиздер болот. Азыркы күндө мен Вьетнамско Китайское моренин жээгинде отурам. Мунун баары ИПАРдын мүмкүнчүлүгү, ИПАРдын ошол именно дүйнөлүк топ лидерлеринин конгрессине келгенбиз. Эс алуу аябай сонун, корпорацияга ыраазымын.